Я бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү. Достор, мен азыр Өзгөндүн Шерал айылына келип калдым. Шералдагы Кайраттын жанына жетип, туугандар. Бүгүнкү биздин чыгарылышта бир жакшы жылкыларды чыгарат экен. Мына биринчи номерде көрүп турган ушул бээни чыгарат экен жана бир күчтүү өспүрүм чыгат, туугандар. Ошол жылкыларды көрөлү, аттарды сынайлы, туугандар, биз менен бирге туруңуздар. Кайраттан мурунку чыгарылыш боюнча дагы билебиз, анда биз баштадык. Кайратбай, ассалому алейкум, укам, кандай? Ассалам. Жакшы, укам, тынчсыңбы? Окууларың болуп атабы? Болду. Окуулар ачылдыбы? Ачылды. Барып атасыңбы? Барда. Нелерди чыгарабыз, Кайрат? Бүгүн таза дончак чыгарабыз, Россиядан келген. Мына. 5 жаш. Бээ экен бул, а? Бе. И өткөнкү көк атың кандай эле? Көк ат Комиссар сатылып кетти. Сатылдыбы? Каяка кетти? Алайга кирип кетти. Алайга. 200гө кетти. 200 миңге берип. Канча миң деп чыгардың эле, Кайрат? 260 деп чыгарды. 260 деп чыгаргансың. Мына бээ боюнча анда маалымат бер, Кайрат. Бул түгү Россиядан келген, ака. Россиянын каягынан келди? Россиянын Ростовтанбы, ушул жактан. Ростов. Мына, достор, Ростовдон келген бул бээ экен да. Бе. Канча жашта? 5 жаш. Эки асы, эки асы болуп калабы? Экини тууган, быйыл кысырга калды. Ким алса эми ат коюп алат. Үйүргө коюп алат, а? Мына, достор, экини тууган экен, быйылкысы кысыр, туугандар. Таза дончак экен да. Таза дончак. Мына жалды караңыздар, жалда эч нерсе жок го, Кайрат. Жалдарынан эле билинип турат, ака, мына сую. Достор, мына бул бээ азыр арыгыраак окшойт, Кайрат. Талаада жүргөн. Талаада жүргөнбү? Өзү колго жоошпу? Жош, жош. Мындай саганга болобу, болбойбу? Саадырган жок. А, саганга болбойт, а? Бирок үйрөтсө болот, а, Кайрат? Үйрөтсө болот. Жештери кандай экен? Жештерине жок, жош, жештери мощный, ака. Мощныйбы? Эч жерде аюу жокпу бээде? Аюу жок, куттары таза. Неге кысыр калып кетти экен, а? Бул быйыл аттан аткан качпай калганда. А, белгисиз да, а? Мына, туугандар, дончак бээ издегендер болсо, сурасаңыздар болот экен. Кайрат буну канча деп айтат, азыр сурайбыз, туугандар. Эгерде жаккан болсо, Кайраттын абасынын номерине чалып сурай бересиздер. Бою канча, Кайрат, мунун? Бою. Сен уже көзүң жетип калды да. Канча? 1.60 тегерек эле. 1.60, серилүү экен, а? Серине. Мына, серилүү, караңыздар, жанар. Мына кабактары. Тишин көрсөтчү, тишин. Ачабы? Мына тиши. Жалай эле, ака. Бардыгы. Тиш жалай элек деп коебу буну? Карасынан эле турат. Карасы кеңири. Кеңири. Көкүрөктөр. Буну канча деп атасыңар? Канча бага кой деди? Жөн эле койтабыз, ака, 160 000 ками бар. 160 000 сом ками бар, а? Ками бар. Быйыл жакшы аттарга коюп жайлоого жибериш керек экен анда, а? Мына, туугандар. Токтотом десеңиздер, күчтүү аттарга коюңуздар, туугандар. Мына 160 000 сом кеми бар, мен доллар менен жазып койдум, сураңыздар. Ана кийинки өспүрүмдү көрсөтөлүбү? Ооба. Кеттик. Жетелеп койчу бир. Болду, байлап кое бер. Мына күрмөп байлады Кайрат. Мына, туугандар, экинчи тай келди. Бул азыр өспүрүмдүн толук жашын Кайраттан сурайбыз. Достор, ат боюнча билели. Сындуу экен өтө. Жоон жолуп экен, туугандар. Бул мингиби, минги эмеспи, билебиз азыр. А, Кайратбай. Бул жашы кандай? Бул жашы майга 2 жашка толот. А, эми экиге толот. Породасы кандай экен бунун? Породасы карабайыр, таза. Карабайырдан, а? Таза. Жаныбар. Мингиби же минги эмеспи? Минги. Минги, а? А, өзүң үйрөтүп атасың. Кана, бир секирчи. О, о, о. Айда дагы бир. Айда. Илеш. Хоп. Э, бунун кайманаты барбы, жокпу? Мунун кайманаты Тайсон, реза жок. Тайсон деп койдуң. Жоондугунабы? Мына, туугандар, жоондугуна Тайсон деп коюп коюптур. Ат бирок Моюндары, соорлору, ака. Мүчөлөрү келишкен экен, а? Мүчөлүү ат экен. Бою канча? Бою деле ошондой эле бар, баягыдай 1.60тын өз ара. 60тын айланасы, а? Мына, достор. Сындуу нерсе. Өспүрүм. Издегендер чалыңыздар, туугандар. Хайда. 2 жаш экен азыр, тишин дагы көрүп берем азыр. Сүдүрөп кетти го, Кайрат. Ден соолугуна жок, а? Жештери кандай экен? Ака, жештери жакшы. Эмне берсең жей береби? Коро алсын, ака. Коро, а? Ошого семиз, ака. А, өтө жакшы багылып тур да. Така көрө элекпи, Кайрат? Ака, бир жолу көргөн. А, бир жолу көргөн. Мына, туугандар. Тишин ачса кандай дейсиң? Тишин ачсак болот, ака. Бир көрсөтчү тишин. Тишин көрүп кой. Сыры элек, ака. Так. Бунун корс окшойт, а? Ака, жоош просто. Жок, мондай Ойнойт. чирең турат экен да, ойноп, эркелеп. Мына. Так. Так. Мына. Так, болду, жөнүнө коер, жөнүнө коер, көрсөткүдөй эмес. Баасын эми айт, Кайрат. Мунун баасын 240тай эле коебуз, ака. 240 миң сом дедің. Кеми жакшы эле болот. Эми болот, э. Кеми болот, а? Мына, достор, 240 миң сом. Бейилин баасы 160 миң сом. Мен бааларын, туугандар, жазып экранга коюп койдум. Бир элге кайрылып койбойсуңбу? Бир рахмат деп кой бир. Орозоңор кабыл болсун. Орозоңуздар кабыл болсун дейт. Ha. Чоң рахмат, а? Сен орозо кармабадыңбы? Жок. Кийинки жылы кармайсың эми, а? Буюрса, мына, достор. Бүгүнкү биздин көрсөтүү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Жаккан болсо сиздерден класс, достор. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.